Ассаламу алейкум, орозодо баш жууса, ооз ачылбайбы дейт. Валейкум ассалам рахматуллахи ва баракату. Негизи эле мына ушул жуунуу маселеси, бул Рамазан айында бир аз дыккат менен караш керек болуп калат. Мисалы, сиз өтө эле күн ысып кетти, андан кийин бир аз мындай салкындап алайын деп душ ала турган болсоңуз, бул жерде эч кандай көйгөй жок. Ошол эле башыңызды жуасызбы, колуңузду жуасызбы, бетиңизди жуасызбы, болгону оозуңузга суу кирип кетпөө үчүн сиз аракет кылышыңыз керек болот. Башка учурда салкындоо максатында же болбосо даарат алуу максатында, кандай эле болбосун, бул жерде маселе жок. Суу маселесинде бул жерде ошол ооздон кирип кетпеш керек. Кирип кетти дегенде дагы могул жерден, кекиртектен мисалы өтүп же болбосо жоон ичеги деп коет, ошол жака кирбесе же ашказан, башка эч кандай көйгөйлөр жок. Көпчүлүк учурда мына ушул эркектерге тиешелүү нерсе. Мисалы, бир жака шашылыш болуп калат кээде, бирок башыңды жууш керек, орозосуң, эмне кыласың эми? Бул учурда албетте башыңызды жуасыз, жакшылап жасанып алып кете бересиз, иншалла.